20'ye yakın temperatür boyunca kamalgandar 13. yanvardan tartıp siyasi protest katarında aşkaçılık deriyorlardı. Ben o şunların birini. Biz memleketimizdeki hazırkı bulu atkan masal parlamat karacatlarının basımına, jurnalistlerge olgun basımga, erkindike jana demokratiya olgun basımga karşıyız. Bizdin kolumuzda hiç kanday kural yok kurmakta sürüyor. Bizde memlekettik tönkörüş, memlekettik birlikte basa olamız degendir. O şimdi güne koyup kamalatat. Birok, bizdin birlik minen, bizdin güçüyüz arganday. Мы имеем неравные силы. Биздин бийликтин колунда 100 куралы болсо, биздин колубузда бир гана куралыбыз бар. Ал биздин сөзүбүз. Сөзүбүздөн башка бүгүнкү түрмөдө отурган оппозициянын, эшикте жүргөн оппозициянын башка эч нерсеси жок. Ошондуктан биз ашкачылык жарыяган 20'ге жакын адам Кыргызстанда эркиндик болсун. Демократия болсун, Кыргызстанда куугунтук болбосун. Биз жакшы мамлекет куралы деп 14 күндөн бери ашкачылык жарыяладык. Бүгүн ошол ашкачылыгыбыз уланабы же токтойбу, урматтуу соттор, силерге байланыштуу. Себеби мамлекеттеги эркиндиктин, демократиянын маанилүү көрсөткүчтөрүнүн бири ал эгемендүү сот бийлиги болуп эсептелет. Эгер эгемендүү сот бийлиги боло турган болсо, анда мамлекетте президент, премьер-министр, оппозиция, туура эмес кылса, мыйзамсыз иш кылса, аны сот арбитр катарында чечип, адилеттүү чечим кабылдаганга жардамды. Ал бүгүн силердин колуңарда чече турган силер бийлик болуп эсептелесиңер. Ошон үчүн сотту үчүнчү бийликтин бутагы деп эсептейм. Биз 16 адамдын ачкачылыкты улантабызбы, же болбосо токтотобузбу, ал дагы силердин колуңарда. Бирок мен ушуларды мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, урматтуу соттор, урматтуу массалык маалымат каражаттар, мен сиздерден суранам. Эркектерди камасаңар дагы, Кыргыздын тарыхында 30 жылдагы бир дагы жолу мындай прецедент болгон эмес. 70'теги апаны, 3 балалуу энени, үйү багалбай каткан жаш баланы камаган Кыргыздын тарыхында бир дагы бийлик, бир дагы режим, бир дагы сот жасаган эмес. Тилекке каршы бүгүн 70'теги апаларга чейин камап ошолор мамлекеттик төңкөрүш жасайбыз дегендер түрмөдө кармап отуруп мен ойлойм биздин бийлигибиз үчүн аябагандай уят жана арсыз көрсөткүч болуп эсептелет. Урматтуу соттор, урматтуу массалык маалымат каражаттары, кимдеги мамлекетте эркиндик үчүн күрөшсө, кимдеги мамлекетте демократия үчүн күрөшө турган болсо ошол адамдар чыныгы кыргыз мамлекетин курушат. Ошол адамдардын кыйынчылыгы, куугунтугу, түрмөсү, эркиндигинен ажырашы менен мамлекетте адамгерчилик, адилеттүүлүк алдыга жыла баштайт. Анткени биз өзүбүздүн түрмөгө камалуубуз менен, эркиндигибизден ажырашыбыз менен, ачкачылык жарыяп атканыбыз менен, күрөшүп атканыбыз менен Кыргызстанда жок деген кичинекей болсо дагы бир кадам алдыга жылып, эркиндикти, демократиянын адам укугун алдыга жылдырып атабыз. Биз өзүбүздүн ачкачылыгыбыз күрөшү аркылуу урматтуу соттор сиздерден ушуну суранып атабыз.